Мугалим окуткан, окуттурган, азга да топук кылган, жакшыга эшик ачып, жамандан тосуп турган. Мекенге ар жыл сайын мекенчил уул кыздарды кошуп турган мугалим мезгилди ызаттаган, мерчемди түз аттаган, өлкөнүн тагдыры үчүн мөмөлөп бутактаган, бакыттын даамын сезип, балдарды жакшы көрүп кучактаган, кабылдуу бата болгон, кайтарган ката жолдон, келечек күндү ойлоп кейиген, капа болгон, мээримин аябастан мектепте окуучуга апа да ата болгон мугалим жумушту адат кылган, турмушту санат кылган, өзү эмес, окуучуга бийикти самап турган, учуруп шумкарларын, кайра өзү суктанып карап турган мугалим күн нурун тартып көктөн, мээримин жаркып төккөн, үй бүлө, мектеп жүгүн үзүлүү тартып кеткен, эреркеп, кубанып да агайым, эжейим деген сөзгө балкып кеткен мугалим жашоону сүйүп турган, булактай ийип турган, татына мугалимдин күрмөсүн кийип турган, жөнөкөй жашоосу бар, максаты бардыгынан бийик турган, ойлор менен атып таңдар батып кеч болосуздар балдар менен кешиктеш. Мындан өткөн бакыт жоктур өмүрдө, мугалимдер пайгамбар менен кесиптеш.